Дүйнөдө жөнөкөй адамдар дагы өткөн, бадышалар дагы өткөн, бадышалар, капырлар дагы өткөн, мусулмандар дагы өткөн. Риваяттарда келет, бүткүл дүйнөнү кармаган, башкарган төрт бадыша өткөн дейт. Мусулмандардан Сулайман пайгамбар, пайгамбар дагы, бадыша да болчу. Экинчиси Зулкарнайн, Аль Искандар Зулкарнайн, бул дагы бүткүл дүйнөнү кармаган бадыша, бирок пайгамбарбы, пайгамбар эмеспи, талаш бар, бирок аулия экенде талашсыз, салих, муттаки, адилеттүү бадыша экенде талашсыз. Ал эми кафырлардан болсо Намруд, Намруд деген кафыр бадыша өткөн. Ибрахим пайгамбар ага даават кылган келген. Экинчиси Бахтанасар деген. Бул Алла субханаху ва таала адилеттүү экен, кээде бадышачылыкты мусулмандардын колуна да берген, кээде мусулман эместердин дагы колуна берген. Тилкал айям нудавилуха байнан нас. Бул ушундай күндөр, кезек кезек менен бере беребиз. Бийликти дагы, башканы дагы кезек кезек менен бере берет Алла Таала. Бирок өзү чечет ал. Бул дүйнө, туугандар, амал, касп дүйнөсү. Жаза дүйнөсү эмес, акысы бериле турган дүйнө эмес. Ошон үчүн Курандын башында эле айтып койду. Яумиддин, малики яумиддин, жазанын акысын, амалдын акысы, амалдын жазасын бере турган күндүн бадышасы Алла Таала. Куллу нафсин даикатул маут ва иннама туваффауна ужуракум яумал кыяма фаман зухсиха анин нар ва удхилал жанна факад фаз ва мал хаятуд дунья илля матаул гурур. Ар бир жан сөзсүз өлүмдүн даамын татат. Ал мейли бадыша болсун, кул болсун, пайгамбар болсун, жөнөкөй адам болсун, мусулман болсун, мусулман эмес болсун, айырмасы жок. Бирок экинчи мааниси бар ал. Биз кыла турган иш, биз түшүнө турган, ишене турган. Ва иннама туваффауна ужуракум яумал кыяма. Силерге бериле турган ажырыңарды толук берилет силерге. Сообу толук берилет, кемчилдиксиз. Силердин сообуңар толук берилет силерге. Качан? Кыямат күнү. Ошондуктан бул дүйнөдө кээ бир заалымдар зулумдук кыла берет. Ага эч кандай жамандык тийбейт, жамандык жетпейт ага. Мунун мааниси зулумдук кыла берсин деген эмес. Анын баардыгы жазылып атат, толугу менен акыретте алат аны. Заалым зулумдуктан токтотсун. Күнөөкөр күнөөсүнөн токтосун. Кээ бир күнөөкөр адам жалган айтып, уурдап, кагыштырып, эл бузарлар, зына кылып, кумар ойноп, бирөөнү кордоп, ал ойлойт. Ага энди бир кээде бул дүйнөдө бир кайгы жетпесе, кыйынчылык жетпесе, себептен бул дүйнө андай амалдын жазасы бериле турган дүйнө эмес да. Амалдын жазасы бериле турган дүйнө тиякта. Кээде келет бул дүйнөдө, Алла Тааланын бунда да маслахат, даанышмандыгы бар. Ошон үчүн кээ бирде көрөбүз, жакшы иш кылгандардын кичине абалы сыноодо болот. Жакшы жүргөн адамдардын сыноодо болот. Сыноого кабылгандарды Алла Таала эң улуу сыноо кабылган пайгамбарлар. Андан кийин пайгамбарларга жакындар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кандай улуу зат. Бирок 2 күн катар курсагы тойгон жок. Жетим чоңойду. Жана башка.